Assalamu alaikum Kırgız elim nogu Gölbayip boyunca Jogorku Kenеште көтөрүлүп атпайбы өлүмүн боюнча Ташиевди жоопко тартыш керек дейт. Ташиевди жоопко тартпай деле койсо болот ошо Көлбаевдин өлүмү боюнча. Не дегенде Көлбаев кылмыштуу топтун башында туруп канча деген кыргыздын жигиттерин чагып өлтүрүп буйрутма берип жок кылган, өзү өлтүрбөй эле. Ошо башкарганда кылмыштуу топту мындай кыл андай кыл деп буйрукту берип турган да. Анан антип турган болсо Көлбаевди да кайра соттош керек болчу ошол убакта. Эгер бир адамдын өлүмүн, өмүрүн ойлой турган болсоңор. Ошол убакта канча деген жигиттер өлүп кетти Кыргызстан. Эч ким сөз кылган жокпу. Парламентте эмес, башка жерде да сөз болгон жокпу. Тым-тым эле болуп калат, өлгөн бойдон эле. Бир Көлбаевдин өлүмүн сөз кылганча, коскогончо 7-апрелде өлгөн 100дөн ашык баланы сөз кылып ошону коскоп ошону жоопко тартпайсыңар ошолорду. Камчы Көлбаевди өлтүрүп койгон үчүн, Камчы Көлбаевди өлтүрүп койгон үчүн Ташиевди жоопко тартыш керек деди. Ал убагында сөз кылып, убагында карамашка эми кеч. Ошол акчалардын баары, мүлктөрү баары жок болуп кетти, кактан тугазгар эми. Ал арам окат менен эч ким жыргап кетпейт, мамлекет да жыргап кетпейт ошо арам чогулткан окатынан. Көлбаевди өлтүрүп койгонун мен туура көрөм да, ал үчүн мен өзүмдүн кызыкчылыгым үчүн эмес, ошо келечекте жаштардын кызыкчылыгы үчүн колдойм да, туура өлтүргөн депчи. Ташиевди ошо жаштардын келечегин ойлоп туруп өлтүргөн, ал өзүнүн кызыкчылыгын өлтүргөн эмес Ташиев. Көлбаевди өлтүрбөсө зонада тынчтык болмок эмес, Волияда тынчтык болмок эмес. Ассаламу алейкум, жалпы кыргыз элим. Сиздерден жардам сурап кайрылып жатамын. 3 баланын жалгыз бой энесимин. Ортончу балам Умар 6 жашта, диагнозу ДЦП, врожденный паралич. Кайдыгер карабаган кыргыз элим. Уулум Умарга жардам бериңиздер. Балдарыңыздар оорубасын. Жараткан Аллах Таала өзүнөн башка эч кимге муктаж кылбасын суранамын. Уулум Умардын жок дегенде отуруп калышына жардам бериңиздер. Балам жок дегенде өзүнүн тамагын өзү ичкенге жардам бериңиздер, суранамын. Уулум Умарды таштабаңыздар. Учурда балам лечение алып жатат. Баламдын алган лечениясы токтоп калбаш үчүн жардам кылып бериңиздер, суранамын. Аз Ташиевди өлтүрүп койду, баары тычып калды мына. Мурдагы кылмыштуу топтун камап түзөтүү колониясына жөнөтчү эле деп, түзөтөбүз, оңдойбуз деп. Аяктан түзөтпөй эле кайра мурда кылмыштуу топту дайындап чыгарчы. Наркоман болуп чыгат. Кылмыштуу топ бойдон күчөп чыгат, кайра азайбай эле. Азыркыдай режим кылып, өкмөт өзү көзөмөл кылган эмес, ошо бүт түрмөнү Көлбаев көзөмөл кылган. Эртең менен кечинде санаган эле болбосо түрмөдө зектер, мындайча айтканда зектер бири-бирин контроль кылган. Ким эмне кылып атат, ким качайын деп атыр, баарын өздөрү карап турган. Ал эми түрмөгө кирип эле койсоң, өзүң зексиң, өзүң менсиң ошо жерде. Ошо жерде манчайт этпейсиң деп жүрөсүң, ар ким мушакташып нары бери, ким эмне кылып атыр, ким эмне коюп атат деп. Менин жеке оюм Көлбаевди өлтүргөнү Ташиевдин эрдиги бул. Мен Ташиевге тартпайм деле, кошомат пакта деле койбойм, бирок жакшы кылган ишин жакшы кылган деп айтыш керек да. Туура эмес кылган туура эмес кылды деле айтыш керек. Мен ушу өзүмдүн оюм да. Жүрөгүм ооруп жүрдү ошол жерде балдарга. 15 жыл, 17 жыл, 3 жыл ала алганда, эң азы 3 жыл отуруп чыкты, түрмөгө кетишти. Общий үчүн кыймылдайбыз деп. Общий үчүн кыймылдап жүргөн дөчүн кызды өздөрү жок кылды. Ага чейин канчалар жок кылды. Көрдүңөрбү? Буларда адамгерчилик жок. Буларды мен уюшкан кылмыштуу топ дейм, булар уюшкан кылмыштуу шакалдар да.
уюшкан шакалдар деп айтыш керек буларды. Ар ким эркек болсо өз алдынча кылсын кылмыштычы. Эркекче духу жете бирөөнү өлтүргөнгө духу жете өлтүрсүн жалгыз барып эркек болсо. Анан уюшуп алып турган 30-40 200-300 биригип алып турган эркек болбой. Кыргыздар биз ноонтип жашашыбыз тура эмес, бирке кыргыз өзүбүз. Биз бирке кыргыз өзүбүз ынтымактуу болуп жашашыбыз керек. Бирөөгө кол салабы ушундай кылмыш топтор. Жабыла чыгыш керек. Мындан кийин да токтоп калат деп айтууга эч ким гарантия бере албайт. Эртең Садыр Жапаров суроо бүтө турган болсо, анан көрөзгө кайла баш көтөрөт ошо кылмыш топтор. Баягы бекер ока жеп көнүп калганда, бирөөнү барып коркутуп, бирөөнү барып өлтүрүп алып кетирген. Кайла ошондой адамдар чыгат. Ошон үчүн биз ошого жол бербешибиз керек мындан аркысын. Коркпошубуз керек, айтыш керек, бирөө келди, мындай келди да, мыналар келди дегиле сразу милицияга кайрылышыбыз керек. Анан эмне деле бул эркекчиликке жатпай калат. Булардын эркекчиликке жатканы ушу, анан келип түнө келип тоноп кетип, өлтүрүп, акчасын алып кетип. Негизи адамды өлтүрүп, дүйнөсүн тоногон жана таксисттерди такси айдап жүргөндө 200-300 миң сом алыш үчүн өлтүрүп койгондорду, аларды адам болбойт, аларды өлтүрүш керек болду. Ошондой мыйзамда киргизишибиз керек биз Кыргызстанга. Адамга кол салды, өлтүрүш керек болду. Эмненин себебинен кол салды? Акчасын алыш үчүн, дүйнөсүн тартып алыш үчүн деген айып коюлду, болду, аны өлтүрүш керек болду. Өлтүрүлө салыш, ал адам болбойт ал. Андай адамдардын бизге кереги Кыргызстанга. Ташип мына алын ишин тура кылган, Көлбаевди өлтүрүп. Колдойм бул. Канча деген жаштардын келечегин сактап калды Ташип. Аңызга рахмат айтышыбыз керек. Жакшысына жакшы баа бериш керек, жаманына жаман баа бериш керек. Кылып аткан адамдын эмгегине баалап коюш керек. Күзүндө сезон охота ачылган охотник достор менен чыгып калам охотко. Бир кандегим бар, кара кандик. Анан тайганым бар да. Тайган монтип, зыңкыйып мындай. Кармайт да, анан кандегимде жаман амбициясы күчтүү да, бирок кандегим бир жакшы нерсе кыла албайт да, только негатив жаратат да. Экөө охота баратканда алдыга чоң бүт чаңдатып хаос жаратып таштайт да, охотанын баарын өлтүрөт. Мен бараткан кишилер постоянно мени жаман көрүшөт. Анан барып өзүм оңдойм ошолор чыгарган хаостардычы. Постоянно жаман көрүнүп бүттүм, постоянно. Биз эле жумушту бүтүрүп койбойбу, обязательно бир коктун келип татынакай пландап туруп сонун кылып охота кылып койгон ордуна биздин жетет да, амбициясы өлүп калган өзгөчө тайгандычы. Барып турган баарын кууп ийет. Мындайынан тигиндейинен чаңдатып, ызы чуу чыгарып, хаос жаратып жүрөт. Антигилер келет да. Анан баарын ызы чуу кыла берет да, постоянно. Ошонун айынан охотниктерди келип алып жаман көрүп калды, мен негатив болуп калды да. Бул өкөтө негатив жаратат да. Такыр оңолбой койду. Кээде эми болсо алдырып атып жаздайм да. Постоянно элге жаман көрсөтүп бүттү да. Постоянно хаос алдыга чогулуп элечи. Амбициясын көрсөтүп эле өзүнчө эле. Анан кандегим менин көзүмчө борзый постоянно. Постоянно мындай ызы чуу сала берет да, көнүң асылып эле, тияка үрүп, бияка ит, мышык баарына кол сала берет, балапан, салапан эме хаос жаратып турат да. Мындай мен жокса серьезниктер карагандай будкасына кирип кетет. Негизи охотага да мындай охотанын политикасы да ушундай да, өтө баягы тарбия көрүш керек да. Тайган менен кандек негизи аттын артында жүрүш керек болчу. Алар өздөрүн окшоп сезип кеткен да. Постоянно аларга колумду көтөрүлбөйт да, эми эркелетип коем. Алтын күчүк көрүнөт да. Мындай өзүң өстүргөндөн колдо барбайт экен да, эмоция калтырбай. Бирок элдин баарын жаман көрсөтүп да. Постоянно. Бир коктор кирсең, биягын тосуп, биягын алсаң, биягынан чыгып хаос жаратат. В общем, болгон охотниктер кадыр баркын баарын төбөлөтүп салды постоянно. Элдер мен охотко да чыкчу эл бар да. Бир
позитивный иштер жок да. Постоянно негатив.